Кирешелүү бизнес ми? О, да, кирешелүү бизнес да бул. 30 тоннадан 1,5 миллион, 1 гектардан. 1 гектардан. Сактап сатса? Сактап сатса мына азыр 100 сомдон, 90 сомдон, 100 сомдон. 100 сомдон, 3 миллион. 3 миллион сом. Туугандар, 1 гектар фасолдон 50 миң сом пайда табабыз. 2 миллиондон 3 миллионго чейин пайда бар экен да таза 1 гектардан. Таза ал. Бул азыр уктап атат да бул. Уктап атат. Муздак экен. Нон ичи холодильникте турабыз туугандар азыр. Ошо 0 градуска чейин турат да. 0 градус. Негизи ушундай жерде сакталыш керек. Негизи ушундай жерге сакталыш керек да. Ошондо бул тиккенде бая жакшы өнөт. Көчөттөргө кепилдик барбы? Апарып тиксе кээде өнбөй калып атпайбы, туурабы? Калганда кепилдик болот. Тигип да бересиз. Тигип да беребиз. Үстүнөн карап бересиз, сопровождение кылып бересиз, устаз болуп бересиз, мындайча айтканда. Жолго салып беребиз, ошо суу кара турган кылып, анан чыдап бир 5-6 жыл чыдаса, ошол жерден прибыл алат, үй да алат, машина да алат. Бу жерде бир 26-27 миң көчөт бар. Россиялап жүргөнчө 1-2 гектар алма тиксе, чыдап бир 5-6 жыл чыдаса, ошол жерден прибыл алат, үй да алат, машина да алат. Рассрочка барбы? Кээ бирлер айтат да мен ончтырганбыз да, ушул азыркы жана холодильникте ушул алма. Могу алмабы? Ушул алма. Мына азыр катуу мойдон го, кырсылдап күскү мойдон туру. Өзгөчөлүгү бул кыйшылганда кылында. Кыйшылда. Азыр мына ушундан башка алса мындай болбойт. Азыр шаарда ушу 100-110дон жөнүн алып кетет. 110 буюрса. Көчөт гарантиясы менен 100% гарантиясы. Гарантиясы менен. Ай машалла, сонун экен го түмөн. Бул жерге чыксам болот. Свежий эле мойдон го түмөн. Азыр жалпы канча тонна алма бар бу жерде? Азыр могу үстүндө 30 тонна турат да. 30 тонна, Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Ислам шариятында көчөт отургузуу боюнча кандай соопторду кызыктырган, анда эмесе угуп алыңыздар. Эгер адам көчөт тиге турган болсо, ошол мөмөдөн, көчөттөн чыккан мөмөнү канаттуу жесин, жаныбар жесин, адам жесин, ошол тиккен адамга соо жетип турат экен. Бул дүйнөдөн көзү өтүп кетсе дагы, ошол көчөткө, бакка көлөкөлөп бир адам отуруп эс алса дагы ошол адамга соо жетип турат экен. Дагы айтылат, ошол качан күн батыштан чыгып, кыяматтын келери, бүгүн келери анык болуп калса дагы, колуңда көчөт турса, ошону тигип жетишип кал дейт. Мынакей туугандар, Кудай буйруса, көчөт тигүүнүн сезону башталды жаз келип. Кайерден көчөт алам десеңиздер, ушул жерде Көк Кашат айылында айтылуу белгилүү биздин багбан Данияр байкебиз ушундай жакшы кыйшылган көчөттөрдү сатып атат экен. Анда эмесе ошол видеону аянат чейин көрүп туруңуздар. Мен сиздерге суроо жооп кылып, кененирээк маалыматтардын баарын алып берейин. Негизинен туугандар, ушул биз жаңы өсүп келаткан муунду дагы ушул көчөт тигүүгө кызыктырайлы. Алар дагы ушундай бир кызыктар болсун, мунун сообу да аябай көп болот. Анда эмесе бул жерде биздин багбаныбыз Данияр байке, ассаламу алейкум. Алейкум. Келиңиз, мындайраак туруп алыңыз жарыкка. Көчөттөрдү басып коюп турсуз го? Ооба, көчөт келдим аке. Бул көчөттөрдү өзүмдүн багыман кыйыштырдым бул көчөттөрдү. Лечиги бар, крипсаны бар, талгарка бар, лесная красавица бар. Батырды алыстан уксаң 1000 киши, жанына келсең бир адам дегендей, мына Данияр байкени угуп жүргөндөр болсо керек. Мен дагы угуп жүрүп мынакей жаңы келип байке менен баарлашып атам. Орозоңуз кабыл болсун. Анда эмесе мен суроолорду берип баштайын. Мен эл тараптагы адаммын. Колуман келишинче суроолорду берейин. Берилбей алган суроолорду толуктап коебуз. Бул көчөттөр, бул жер муздак экен, холодильник. Негизи ушундай жерде сакталыш керек. Негизи ушундай жерге сакталыш керек да. Ошондо бул тиккенде бая жакшы өнөт. Бул азыр уктап атат да бул. Уктап атат. Муздак экен. Нон ичи холодильникте турабыз туугандар азыр. Ошо 0 градуска чейин турат да. 0 градус. Жалпы канча түрү бар дедиңиз? Бу жерде азыр бир 5-6 сорт бар. 5-6 сорту бар. Буну кандай кылып, каяктан кыйыштырдыңыз буну? Буну Кызыл Кыяда кыйыштырам да, балдарга ошоктон. 10 жыл болуп калды, мен 10 жылдан бери ошоктон алып келдим. Кызыл Кыядан алып келесиздер, жакшы экен. Бунун өзү бул специалисттер бар, өстөр кыйыштырып, өстүрүп берет. Болгондо бизден алып кетет да, бияктан бүчүрүп. Мен өзүмдө 11 гектар бак бар да. 11 гектар бак. Кыскасы ошол жерден специалисттер келип, бүчүрлөрүн алып кетип, кыйыштырып, даярдап берет сизге. Булар энди 1 жылда дайын болбойт да, 3 жылда дайын. 3 жылда даяр болот. Эми ушул көчөттөргө кепилдик барбы? Апарып тиксе кээде өнбөй калып атпайбы, туурабы? Алганда кепилдик болот. Кепилдик болот. Ушул жылы да, ушул жылы. Ушул жыл алган болсо, эгер өнбөй калса, 2 жылга кепилдик бере албайбыз. Өнүп кеткенде кепилдик бересиз. Өнбөй калса акчасын кайтарып бересизби же кандай? Беребиз, кайра көчөт беребиз. Же кайра көчөт бересиз. Жакшы экен туугандар. Эң негизгиси көпчүлүк баягы адамдар көчөт тигерде ушул нерсени ойлонот да.
өнбөй калып атат көбүнчө. Барсаң ал сатып кетип калган болот, тааныбай каласың дегендей. Бул эми биздин өзүбүздүн байкелерибиз мынакей Гока Шатайынан ишеничтүү адам, элдин баары эле тааныйт. Коркпой келип ала берет экенсиздер дагы, тиге берет экенсиздер, туурабы? Бул сорттору кызылы, сарысы баарын чаташтырбай бере аласыздарбы? Ооба, чаташтырбай беребиз. Кээде баягы кызыл алма тигем десе, сары алма чыгып калып атпайбы? Ошол учурда кандай болот бул? Жок, сары алма өзү белгилүү. Белгилүү. Сары алманы биз опыленияга беребиз только. Эгер сары көп тигебиз десе, сарыга деле беребиз. Негизи опыленияга кетет да, голден делишебиз, кызылдыкы. Биз бу жерде основной редчип, сүйрү 5 жылдыштуу. Кара кочкул болот, сакталышы жакшы. Азыр холодильникте сакталып атат ошол алмалар. Ушунун мөмөсү сакталып атат. Ушунун мөмөлөрү. Ушунун мөмөсү. Анда бир сыйра тартып коебуз, бу жерден чыккандай. Менин түшүнүгүмдө, туугандар, бул байкебиз канча жыл болду сиз алма менен алектенесиз? Алектенгениме 20 жылдан ашып кетти. 20 жылдан ашып кетти. Менин билгенимден бери ушул байкени угам да. Эми мындай ушул тармакта сиз адис болуп деле калыш болуш керексе, кайсы алма жакшы өтөт, баарына кеңеш бересиз. Кеңеш беребиз. Кайсы көчөттү тиксе кандай мөмө болот, канчадан сатса болот, кышында канчадан өтөт, жазында канчадан өтөт, баарын кеңешин берип сатасыз. Эптеп эле могуну сатып жибербейсиз. Жок. Мына туугандар, Бизге мен жылда сатам да. Жылда саткандан кийин баягы сизге да репутация керек. Өзүм да тигем ушу көчөттөн. Быйыл да бир 200-300 көчөт тигебиз. Кемчилик жерлери бар, куураган жерлери бар, сынган жерлери бар дегендей, чычкан деген жери бар. Мына туугандар, көчөт алсаңыздар мен силерге кеңеш берем, ушу Данияр байке келиңиздер. Бул киши билет, кайсы алма канчадан кетип атат, кайсы популярный, кайсы көп өтпөйт, кайсы басылдый болуп калат, баарын билесиздер. Азыр бул жерде биздики полкарлик. М6 деген 106 деген тамырга кыйшылган. Буну расстояниясы 2 метрге берилет, 5ке 2 метрге берилет. Гектарына 1000 түптөн тигилет. Талгаркалар бар. Алар гектарына бир 600 түп, 400 түптөн энди дыйканга жараша да. Расстояниясы мындай тиге, мага кененирээк керек, ортосуна чөп айдайм, комбайн кириш керек. Тияк бияк деген ошого акылдашып калабыз да. Кыскасы баарына кеңешиңизди бересиз. Эгерде мен чөптүн кереги жок мага, мен күйгүзүп эле жалаң эле алма кылам десе, ага да кыскартып беребиз, количествосун көбөйтүп беребиз. Анан бутоо боюнча да совет беребиз, ошол кандай кылып буташ керек. Сопровождениясын кылып бересиз, кеңештерин бересиз. Сопровождение болот булай буюрса. Алар өзүнчө отдельно акча аласызбы же бекер эле кеңеш бересизби? Сүйлөшкөнгө жараша. Сүйлөшкөнгө жараша. Канча объемдо тигет, Азыр уже келип атат, уже 2 гектар, 3 гектар тигебиз дегендер келип атат. Алар сүйлөшүү жолдору. Тигип бер дейт. Тигип да бересиз. Тигип да беребиз. Үстүнөн карап бересиз, сопровождение кылып бересиз, устаз болуп бересиз, мындайча айтканда. Жолго салып беребиз, ошо сугара турган кылып, анан баккан жагы, дарылаган жагын эле билсе болду, алма кетет. Анан тигип алып эле карабай коюп атпайлыбы? Чөпкө бастырабыз, дарылабай коебуз, ошондон жабыр тартып калып атат да булар. Мына туугандар, ушундай ишкерлерибизге Аллах Таала өмүрлөрүнө береке берсин. Ушундай элге салым кошуп атат десек болот мынакей. Походу өзүнө киреше табыш менен бирге дагы канча деген адамдарга керегин пайдасын тийгизип атат. Пайдасы чоң энди. Мен Россиялап жүргөнчө 1-2 гектар алма тиксе, чыдап бир 5-6 жыл чыдаса, ошол жерден прибыль алат, үй да алат, машина да алат. Мен көптөргө айтып атам, болду, фасолду токтотойлу. Фасоль жөн эле жерди уулап, же пайда деле жок, туурабы? Эртерээк алмага өтөйлү деп атам да. Бу жерде канча көчөт бар? Азыр бу жерде бир 26-27 миң көчөт бар да. 26-27 миң. Дагы келеби же болду ушу менен? Болду, өзүмдүн баягы кыйыштырылган көчөтүм ушу. Жылда баягы апрелёный эле өзүңүздүн көчөтүңүз келет. 30 миң көчөт да. Сатасыз, болду, бүттү. Та баасына келеличи, канча баасы? Баасы 150 сомдон. Подряд. Көчөт. Айырмасы жок му? Агы, сарысы, кызылы 150 сомдон. 150 сомдон. Көп алсачы? Көп алса деле ошо да. 150 сомдон кыскасы. Буну баягы базар жака таласка алып түшүп сатасызбы же ушул жерденби? Ушул жерден эле сатабыз. Анткени бул муздакта туруш керек, Муздакта туруш керек. Тияк алып барганда кичине зак кетет. Тамыры зак кетет. Мына туугандар, секрет каерде жатат, караңыздар. Эле алып келдик да биз. Көбүнчө баягы көчөлөрдө сатат, ал ызык жерлерде сатылып атат. Тамырынан зак кетет, Зак кетип калат. Ошон үчүн бул халалдыктан чыгарбайсыз. Халалдыктан чыгарбайсыз. Кимге керек болсо ушул Гока Шатайына келесиздер туугандар. Ушул халалдыктан келип, каалаган түрүн, сортун тандап алып, байкеден кеңешин алып тиге бересиздер. Байкеге биз номерин калтырдык, дагы өзүңүздөр чалып, кеңешип сүйлөшсөңүздөр болот. Мисалы, рассрочка барбы? Кээ бирлер айтат да, мен 10 миң алам, акчам 1 айда кийин болот. Же күзүндө берем. Болот, ал жагында сүйлөшөбүз. Мына туугандар, бул жагын ачып бердим окшойм силерге, колуман келишинче силерге жеңилдик болсун деп. Көчөттү алып баштайлы туугандар, тиги баштайлы.
айткандай кайсыл убакытка чейин тигип бүтүп коюш керек? Эndi апрелдин ичи тиге берсе болот, майга чейин. Май бүткөндөн кийин болбой калат. Жок, боло берет. Просто бул өнүп кетпеш керек да. Сиз муздакта сактап тура берсеңиз, любой время. Эгер жери дайын эмес болсо, келип бу жерде мага сүйлөшүп мынча көчөт деп бөлүп алып коюп, холодильникке коюп коюп, анан жерин дайындап келип алып кетөбүз. Хоть июнда деле. Хоть июнда деле. Бирок энди эртерээк тиккенге аракет кылыш керек. Мына туугандар, дагы мага бир секрет ачылды. Бул эгер муздак жерде тура берген болсо, бүчүр ачпай тура берет, барып жайдында болсо деле, ысык болсо деле тигип кое берет. Бул жерден калбай калбаш үчүн болгону сизге задатагын берип, бөлүп алып акчаны төлөп коюш керек, Мынакей туугандар, ушул байкенин өзүнүн холодильниктери бар. Көп алма тигип сактайт. Ушул эле көчөттөрдөн чыккан алмалар сактайсыз, Мына жакта тартып койсоң, ушу рет. Мынакей. Өйдө үстүнө чыгып. Ай, машалла, сонун экен го түмүн. Бул жерге чыксаң болот. Свежий эле мойдон го түмүн. Свежий мойдон. Азыр жалпы канча тонна алма бар бу жерде? Азыр могу үстүндө 30 тонна турат да. 30 тонна, Дагы башка да холодильниктерде барбы? Жок, ылдый жагында бар, ал 50 да, 50. 50-кине сактап бересизби? 50-кине сактап беребиз. Канча сомдон сактайсыз? 1 сом 50 тиындан килограмм. Эгер өзүндө холодильник жок болсо, 1 сом 50 тиындан 1 айга. 1 айга. Төлөп сактап, баасы көтөрүлгөндө да сатып киреше кылса болот экен, Караңыздарчы, сонун алма экен. Аке, бул алма кирешелүү бизнесби? Да, кирешелүү бизнес да бул. Гектарына энди 1000 түп тиксе 50 килограммдан алса 50 тонна алма чыгып атат. 30 килограммдан алса 30 тонна. Мындай орточо канча алат? Өйдө максимум эмес, минимум эмес. Орточо менин оюмча ошо 35-40 тонна да. 40 тонна. Полукарликтер. Сактабай сатса канча болот, сактап сатса канча болот? Энди сактабай сатса быйыл күзүндө 50 сомдон кетти алмаларчы. 50-55тен кетти. Ошондо 50ден кеткенде 30 тоннадан 1,5 миллион, 1 гектардан. 1 гектардан. Сактап сатса? Сактап сатса мына азыр 100 сомдон, 90 сомдон, 100 сомдон. 100 сомдон 3 миллион. 3 миллион сом. Туугандар, 1 гектар фасолдон 50 миң сом пайда табабыз, туурабы? Тазасы. Бунун расходунан тышкары 3 миллионбу? Бир тигип алса болду, андан кийин расход аз. Расход аз. Себе стоимосту бир 3 сомдон 5 сомго чейин болот атсылычы. Кыскасы 2 миллиондон 3 миллионго чейин пайда бар экен да, таза 1 гектардан. Таза алат да бул. Урматтуу дыйкандар, келиңиздерчи, ойлонолчу, мына бизге ушундай жолу айтып берип атат, көргөзүп берип атат. Дагы деле баягы фасолго жабышып атабыз, пайдасын көрбөгөн. Дагы деле жерди ар кандай дарылар себеп уулап атабыз, туурабы? Карагылачы мынакей, бул алмаларды сатыш проблема эмеспи? Проблема эмес. Каяка сатасыз буларды көбүнчө? Буну көбүнчө Өзбекстан алат, Казакстан алат, анан Кыргызстан эле жеп атыр. Өзүбүзгө жетпейт алма. Сиз буну азыр март айы да? Сиз буну дагы атайын сактап атасызбы же өтпөй атабы? Жок, азыр сатам десем азыр келип алып кетет. Азыр сатам десем азыр кетет. Мен азыр апрелге чейин кармап турайын деп атам. Апрелде сатып баштайм да, Кудай буйрса. Европага канча көп болсо ошончо кетет. Европага канча көп болсо ошончо кетет. Азыр алманын эмеси жерде калбайт да. Алма жерде калбайт. Негизи эле Кыргызстандын туугандар, мен көп өлкөлөргө чыгып көрдүм, алмаларды жеп көрдүм, бирок Кыргызстандын алмасын жесең, мындай бир асман менен жерде айырма бар. Биздин алмалар эч качан жерде калбайт. Баасын жоготпойт, баасын кошот. Келиңиздер ушу бизнеске өтөлү туугандар. Иштирганбыз да ушул азыркы жана холодильникте ушул алма. Могу алмабы? Ушул алма. Мына азыр капкаты мойдон го, Кырсылдап күскү мойдон туру. Мына сөңгөгөн көрдүңбү? Сөңгөк жапжашыл мойдон. Даже уч эле бир аз куураган. Уч эле. Бул атайын кыйышылып, отборный болуп, баягы селекция болгон алмалар экен да. Селекция болгон алма да. Энди мына сөңгөк мына. Сөңгөк жапжашыл болуп турбайбы? Уч эле бир аз куураган. Ушу сөңгөктөн влага алат холодильниктен. Ошон үчүн бул жакшы турду. Бул өзгөчөлүгү бул кыйышылгандагында. Кыйышылган. Азыр мына ушундан башка алса мындай болбойт. Азыр шаарда ушу 100-110дон жөн эле алып кетет. 110 сомдон килограммы. Бүгүн 2 коробка алып барып 100дөн берип келдим. Вообще сонун экен туугандар. Кудай буйрса мен да ниет кылып атам, өзүм 2,5 гектарма көчөт алсам сизден келип алам, Кудай буйрса. Көчөт гарантиясы менен 100% гарантиясы. Гарантиясы менен үйрөтөт өздөрү. Менден ошо Кенжебек байке, Бокоев Кенжебек байкечи, депутат, мурунку депутат. Ал да ошо 15 гектар тиккен, талгарка тиккен, ушундай ретчиптер тиккен, крипсондар тиккен. Будан 7-8 жыл мурун. Азыркы кезде ошо сатып алмасын мөмөсүн алып атат. Мага ошо полукарлигинде, высокорослыйында заказ берген, ошо баардыгын алып келип бердим мен ага. Азыркы кезде полукарлик жакшы да.
Полкарник. Высокорослый уже калды бул эмеденчи. Анткени ал 8 жылдан 10 жылга чейин күтөсүң өмөсүнчү. Полкарник бул бат жетилет. Тиктин эмди жылы бере берет. Тиккен жылы эле кийинки жылы гүлдөп бере берет, бирок болгондо 1-2 жыл өмөсүн өстүрүп алыш керек. Өстүрүп алыш керек. Өстүрүп алыш керек. Анан кетет. Кайсыга кеңеш бересиз байке? Кызылгабы же сарыгабы? Сары Баасындан, мисалы, түшүмүнөн сакталышына кызылга жетпейт. Сары дагы күзүндө баа болуп атат. 55тен саттык. Отборунчу. Азыркы кезде сары деле ошо экөө бирдей эле жүрөт баасы. баасы. Баасы бирдей эле жүрөт. Бирок сакталышы бул жакшы. Крипсан жакшы да. Анткени мен көбүрөөк крипсан тиктим. Ушу редчиптен көбүрөөк тиктим. Сакталышы ушу жакшы да. Майдын аягына чейин тура берет. Сактап ушу майдын аягына чейин да сатып жүрөт. Кызылга кеңеш бересиз. Кызылга. Мындан көппү көчөт? Будан көп көчөт. Дагы байке суроо. Мисалы холодильник салат элем деп жүргөндөр бар да. Келсе үйрөтүп бересизби секреттерин? Холодильник полный консультация беребиз. Даже агрегат моторуна чейин койдуруп беребиз да. Дагы өзүңүз куруп бересиз кааласаңыз акыга. Өзбектер да бар. Келип совет берем, прорабта болуп берем ошого. Кандай кылып салыш керек. Мынакей 20 жылдык Расстояниясы канча, мындай канча, бийиктиги канча, бунун баардыгы баштан өткөн. Эң биринчи Талас областында салгам мен холодильникти. Бунда бир аз причиналар бар да. Кемчиликтер бар. Ушу кемчиликтерди элге оңдоп берип атпайлыбы? Мынакей ушундай адамдар көп болсун дейт элем да. Негизи башында үй салсаң ката болуп салып аласың да. Анан кийин түшүнүп каласың. Ал сен андай сиздин алдыңызда эле бирөө келип кеткен. Азыр келип кетишти. Аларга түшүндүрүп айттым. Бийиктиги мынча кыласың, узун туразың мынча кыласың. Оптимальный болот да холодильник. Анан моторун өзү заказ беребиз. Заказ бергенде да баягы ишеничтүү адамдарга заказ беребиз. Алар баш от менен карап берет ошону. 10 жыл, 20 жыл сервисный работасын карап берип турат. Айларын которуп, бузулса оңдоп берип, убагында. Ошол жагында карап. Да, эмне керек байкеден сиздерге айтыңыздарчы. Ошо боюнча баардыгына совет беребиз, Кудай буйрса. Мынакей сонун. Миргазы байке дагы жакшы салмошту окшойт, Миргазы да дагы кыйын бала, дагы көп нерсени билген, түшүнгөн бала да. Ушундай ишкерлерибиз, патриот ишкерлерибиз көп болсун. Өмүрүңүздөргө береке берсин. Рахмат. Колуман келишинче эле туугандар маалымат алып бердим окшойм, видеого лайк басып коесуздар. Дагы маалыматтарды өзүңүздөр дагы толук айтылбай калган маалыматтарды сурап аласыздар, группаларга, чаттарга бөлүшүп коесуздар. Анда эмесе видеону жыйынтыктайм. Өмүрүңүзгө береке берсин. Элге кызмат кыла бериңиз. Алла ыраазы болсун.